Ассаламу алейкум достор. Менин бул каналым өчүп калышы мүмкүн. Өчпөшү дагы мүмкүн, бирок өчүп калуу ыктымалы бар. Эгер өчүп калса, жаңы канал ачып улантып кете беребиз. Азырынча Instagram баракча ачып койдум. Эгер Instagram колдонсоңор, мени издеп таап, катталып койсоңор болот. Менин бул жерде айткан сөздөрүм менен чыгарган видеолорумун эч кандай тиешеси жок. Башка эле бир техникалык бир себептин айынан өчүп калышы мүмкүн. Менин Instagramга болгон мамилем мурдагыдай эле. Instagram менен TikTokко айрыкча. Өтө көп адамдын убактын уурдап атат Instagram менен TikTok. Себеби адамдар ал жерде мен мурда ошентип колдонот элем, наркоман болуп эле отурушат да. Ошол күнкүмүштүү, кызыктуу, көңүл ачуучу видеолорду, сүрөттөрдү тиктеп коюп отурат. Эч кандай пайда албай атат, зыян көрүп атышат. Бирөөлөр менен жолукканда алар менен сүйлөшүп отура албай калган көпчүлүк адамдар. 5 мүнөттөн кийин ачып телефонун кыратында карасаң, бир маанилүү бир нерсени карап атат окшойт десең, TikTok көрүп отурган болот да. Эгер ошондой деңгээлге жетип калган болсоңор, азыр өчүрүп салыш керек. Эгер ал жерден жок, мен өзүмдү башкара алам, мен ал жерден пайда көрүп атам, же мен өзүм атымды чыгарам, же бизнесимди алдыга сүрөм десеңер, анда ал башка маселе. Ошентип колдонуп, көп адамдар чоң пайдаларды көрүп атат, көп акчаларды таап атышат. Анын сыртында бул каналыма дагы буюрса мындан ары тез видеолор чыгарып турайын деп атам. Кандай темаларда видеолор чыгарайын деп атам? Биринчиден геополитика, дүйнөлүк политика. Көрүп атасыңар, дүйнө тынч эмес, элдин баары эле улутчул болуп кетти. Америкадан, Европадан баары жокту улутчулдар күчөп кетти, улутчулдар бийликтерге келип атат. Бул эмнеге алып барат, эмне үчүн мындай болуп атат? Рей Далио деген киши мурда бир канча жыл болуп кетти, чыгарган видеосунда өзү ушул нерселерди айткан эле. Америка империясынын эмеси кайтып атат. Америка империясы алдыбыздагы жылдарда, мүмкүн 10 жыл, 20 жылда түшөт. Мурдагы Англия, Британиянын империясы түшкөндөй эле деген сөздү айткан эле. Кытай империясы көтөрүлүп келатат деген сөздү айткан эле. Ошолордун тегерегинде видеолор чыгарам. Еврейлер эмне үчүн мынчалык күчтүү? Ошону дагы мен түшүнгүм келип атат. Болгону 17 миллионго жетпеген еврей бар дүйнөдө. Жалпысынан 17 миллион, 16,8 миллион еврей бар. Бул Казакстандын эличелик да. Өзбекстандан экеси аз. Ушунча аз эле эл эмне үчүн дүйнөдө мынчалык таасирдүү? Эмне үчүн акчанын баары ошолордо? Эмне үчүн бул Америкадагы эң чоң лобби ошол? Кайсы президент келбесин? Улутчулдар, республикалыктар дагы келсе, демократтар дагы келсе, еврейлердин көзүн карап отурушат. Эмне үчүн бул мындай? Алар кантип мындай абалга жетип келишти? Ушуну түшүнгөнгө аракет кылам. Ушунун негизинде, ушунун тегерегинде дагы видео чыгаргайын деп атам. Технология жөнүндө, жасалма интеллект жөнүндө. Азыр технологияны ким колунда технология болсо, ошол башкарып атат, ошол күчтүү болуп кетип атат. Ушулар жөнүндө сөз кылабыз. Анын сыртында жалпы жашоо жөнүндө. Менин эң чоң мындай түшүнгүм келген нерсе бул жашоодо кантип жашаган туура болот деген суроо. Менин алдымда мындай толтура маалымат жатат. Күн сайын интернеттин айынан, кабарлардын айынан, соц тармактардын айынан алдыбызда толтура мусор жатат да. Ошол мусорлорду сорттоп чыгыш керек. Мусордун чыныгы мусорларын мусорго кытыш керек, маанилүү нерселерди калтырыш керек, аларды иреттеп чыгыш керек дагы. Анан ошо маанилүү деген нерселерге биринчи көбүрөөк убакыт бөлүшүбүз керек. Ошентип жашоодо туурараак жашаш керек да. Аны кантип кылабыз? Мында ойлонуп карасак, биз кантип ошол мусорду мусорго ыргытабыз дагы маанилүү нерселерди иреттеп чыгабыз? Биздин өзүбүздүн акылыбыз жетпейт деп ойлойм да. Өтө көп маалымат бар. Анын үчүн ошону түшүнгөн адамдарды окуш керек. Бизге чейин миллиондогон адамдар жашап кеткен. Ошолордун арасынан өтө таланттуу, жаратылыштан, Кудайдан өтө жогору деңгээлде акыл берген адамдар болгон. Алар ойлонгон, ошол акылын туура колдонуп, анан жазган. Жашоого болгон көз караштарын жазган. Ошол адамдарды таап окуп, анан түшүнгөнгө аракет кылабыз. Соц тармактар буга жардам бербейт. Жасалма интеллект дагы жардам бербейт, достор. Кабарлар, массалык маалымат каражаттары жардам бербейт. Булардын баарынын аркасында белгилүү бир күчтөр бар, белгилүү бир кызыкчылыктар бар. Алар бизге чындыкты айтпайт. Алар өздөрүнө керектүү маалыматтарды бурмалап гана бизге айтат. Ошон үчүн биз ал жерден чындык таба албайбыз. Биз чындыкты өз алдыбызча издешибиз керек. Анын үчүн мурдадан 100 жыл, 500 жыл, 1000 жыл мурда жашаган, бирок чындап акылдуу болгон адамдар. Себеби жашоо алар үчүн дагы, биз үчүн дагы бирдей эле. Бул жашоо азыр технологиялар өнүгүп кеткени менен жашоо баягы эле жашоо. Ошолордун айткан сөздөрү азыр деле чындык. Биз ошолордун баарын мүмкүн болушунча көбүрөөк окуп
алдыбызда турган мусорларды сорттоп, мусорларды ыргытып, маанилүү нерселерди калтырып, анан туура жашашыбыз керек, маанилүү жашашыбыз керек деп ойлойм. Мен мисалы азыр могул кишини окуп атам. Шопенгауэр, Артем Шопенгауэр деген киши мен үчүн менин суроолорума жооп берген абдан мындай күчтүү бир философ экен. Өтө мындай чындыкты жөнөкөй сөздөр менен бетке чаап катуу жазган киши экен. Көпчүлүк философторду окусаң түшүнбөйсүң, мындай тегерентип жаза берет да. Бул киши андай эмес экен. Ушуга окшогон тыгыздыгы жогору деп айтыптыр да бир кишичи. Кээ бир жазуучулар болот, алардын китептеринин ичинде тыгыздыгы өтө, плотность өтө жогору болгон китептер болот. Ал дегени мисалы бул китептин ичинде магазинде сатылып турган пирожкидей болуп сатылган, көп сатылган китептер бар го, жаңы чыккан китептер. Ошолордон 1000 китеп бир китептин ичинде болот да. Мүмкүн миллион китеп бир китептин ичинде болот. Ошондой китептерди алып шашпай окуш керек. Мен мисалы азыр бул Артур Шопенгауэрдин китептерине мүмкүн алдыбыздагы 1 жылымды берем. 1 жыл шашпай ушул кишини окуп, толук акырына чейин түшүнүп, андан кийинки башка кишилерге өтөм. Менин оюмча китеп ошентип окулат. Жумасына 5 китеп окудум деген адамдар бар го. Мен бул жума 5, кийинки жума 5, 1 жылда мынча китеп окуйм. Алар окубайт. Ал бир жеңил желпи романдарды окуса болот ошентип. Бирок мондай китептерди антип бир жумада окулбайт. Ишенбесеңер, диний жамааттарды карагыла көргүлө. Диний адамдар мисалы бир китепти өмүр бою окуйт. Мисалы Куранды 1000 жылдан бери миллиарддаган адамдар окуп атат. Бир китеп Кураны. Ал Курандын тыгыздыгы ушунчалык жогору, миллиарддаган адамдар 1000 жылдан бери ошол китепти окуп, ошого ишенип, ошодон бир нерселерди алып атат. Ошондой болуш керек да, өзү китептин тыгыздыгы жогору болуш керек. Аны канчалык жогору болсо ошончолук көп убакыт. Себеби анын ар бир бети, бир эле бети башка бир китепчелик болот. Ошентип окуш керек. Мен буюрса ушул китепти ушул кишини окуп чыгайын деп атам. Мен муну силерге окугула дагы дебейм. Өзүңөр үчүн ушундай болгон китептерди табышыңар керек дагы. Ошолордон изденишиңер керек. Мен ошентип түшүнгөндөрүмдү, окшогон кишилерден окуп түшүнгөндөрүмдү дагы бул каналга чыгарып турам деп атам, достор. Кыскача айтканда ушундай. Анда кийинки видеолордо жолукканча.